Угулат сонун апа деп айтканда. Апанын тарбия мээрими башкача. Толсо да 90, 100 жашка да, апа бар жашоодо өмүр башкача. Жашады апабыз бир бизди ойлоп, ийгилик жаратсак, кубанып колдоп, балам деп жүзүңдөн сүйгөн апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Апасыз калгандар мээримге тойбой, ырымды угуп, апасын ойлой, көзүнө жаш алып олтурат балким, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Аброюң, бийлик, мансабың болсо да, жашооңо түгөнгүс байлыгың толсо да, билип кой, тууганым, бир сага айтаарым: апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Апаңа сүйлөбө каяша бир да, колуңдан келсе, таманын жытта, урматтап, сыйлап, кадырлап алгын, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Жетимдик азабын тарткандар канча, көздөрү толуп кайгылуу жашка, болсо деп апам күн сайын ыйлайт, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Апакем жок деп, аттиң деп калба, айландыр апаңдын көңүлүн жазга, кызматын кылып сыйлайлы, досум, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Жетимдин кайгысын бир өзү билет, билгенге жүрөгүн тилет, кызматын кылып сыйлайлы, досум, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Апа деп айта албай канчасы жүрөт, мээримин самап, дүйнөсү күйөт, кадырын билип сыйлайлы, досум, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Шүгүрдү айтамын Кудайга, не жетсин айткыла апа деп айтканга, апасы жоктордон кечирим сураймын, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Келбесин кайгы муң апалар башына, кылым жаш кошулсун жашына, апанын кадырын билгенге, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Ырымды арнап мен окуйм апама, жүрөгү жылысын ырымды укканда, арнасам арнапмын мен ушул ырымды, апа бар дүйнөдө жашоо башкача. Апаң барбы, демек дүнүйөң, жашооң башкача, апалар бар дүйнөдө жашоо башкача.